Саламатсыздарбы? Кыргыз Өзбек университети кесиптик колледжинин педагогикалык сабактар бирикмесинин окутуучусу Таникулова Айзада Мукушевна. Башталгыч класстарда окутуу адистигини, интерактивдүү окутуунун усулдары предметинин видео сабагы. Бүгүнкү өтүлө турган тема окутуунун интерактивдүү усулдары. Сабактын максаты. Интерактивдүү окутуунун усулдары жөнүндө маалыматка ээ болушат. Окутуунун интерактивдүү усулдарынын максатына жана колдонулушуна карай топторго бөлүнүшү жөнүндө билимге ээ болушат. Усулдарды туура колдоно алышка жана чыгармачылык менен иштөө жөндөмдүүлүгүн өнүктүрүшөт. Күтүлүүчү натыйжалар. Интерактивдүү усулдар жөнүндө билимге ээ болуулары. Усулдарды сабактын максатына жараша туура тандоолору. Кесиптик жеберчилигинде туура колдоно алуулары. Эмесе тема боюнча сөз кылсак. Интерактивдүү сөзү бул англис тилинен которгондо өз ара аракетте болуу дегенди билдирет. Интерактивдүү усул менен окуу процессинде өз ара байланышта болуу жана түгөйлөрдүн же чакан топтордун өз ара аракеттениши же кызматташтыгы болуп саналат. Интерактивдүү ыкмалар мугалим менен окуучунун жана алардын окуучулар менен болгон байланыштары болуп эсептелинет. Акыркы жылдары окутуунун интерактивдүү усулдары мугалимдердин кызыгууларын арттырып, алар тарабынан кеңири пайдаланууда. Ошону менен бирге окуучуларга билим берүүдөгү мугалимдин ролу да өзгөрүүдө. Бул багытта мугалимдер тарабынан ар кандай ой-пикирлер айтылып келүүдө. Кээ бир мугалимдер интерактивдүү усулду пайдаланган учурда мугалимдин ролу азаят деп ойлошсо, экинчилери аны пайдалануунун эң жеңил жана жөнөкөй экендигин айтып, өз милдетин окуучуларды топторго бөлүп, аларга тапшырма берүүдөн гана көрүшөт. Окумуштуу профессор Советбек Байгазиев агайыбыздын «Окутуунун интерактивдүү методу» аттуу китепчесинде инсанга багыттап билим берүүнүн башкы максаты жана анын идеяларын турмушка ашырууда интерактивдүү ыкманын ролу жана аны менен иштөөдөгү мугалимдин ролуна кеңири токтолуп, өзгөчө көңүл бурган. Маселен, инсанга багытталган билим берүүнүн башкы максаты окуучунун инсандыгын өркүндөтүү, анын кызыкчылыгын, шыгын эсепке алуу менен чыгармачылык жөндөмдүүлүгүн, талантын өстүрүү, ичте катылып жаткан мүмкүнчүлүктөрүн ачуу, өз алдынчалыгын жана өз алдынча ой жүгүртүүсүн өнүктүрүү болсо, анда ушул максаттарды жана милдеттерди жүзөгө ашырууга жарамдуу, ылайыктуу, ийкемдүү, жаңы методикалык технология интерактивдүү метод болуп эсептелинет. Биргелешкен иш-аракеттер бир окуучунун жалпы ишке кызыгуусун жаратат жана тырышып аракеттенүүнү, ойлонууну, чыгармачылык активдүүлүгүн талап кылат. Окумуштуулардын изилдөөлөрүн карап көрсөк, интерактивдүү ыкма менен окутууда окуучулардын билим сапаты жогорулайт. Мисалы негизгилерин алсак, дискуссияда 50%, практикалык иште 70%, ал эми бирин-бири окутууда 90%-га жогорулайт. Интерактивдүү усулдарды пайдалануу окуучулардын туруктуу активдүүлүгүн камсыз кылат. Ошондой эле алдыга коюлган максатка жетүү үчүн окуучулар өз ара кызматташууга өтүшөт. Психологдордун изилдөөлөрү көрсөткөндөй, команданын же топтун ички иш-аракеттери алардын мүчөлөрүнүн бири-биринен үйрөнүүсүнө шарт түзөт. Топто иштөө жана жалпы ишмердикке өз салымын кошуу билгичтиктери окуучулардын демократиялык, лидерлик көндүмдөрүн өнүктүрөт. Аткарылып жаткан иштери үчүн жоопкерчиликти өздөрүнө ала билүүгө үйрөтөт. Окуучулардын предметти өздөштүрүп түшүнүүсү жакшыртат.
теориялык билимден практикага өтүшүн жеңилдетет. Сабак өтүүдө усулдарды туура тандоо анын темасына, максатына, мазмунуна, татаалдыгына жана окутуунун түрлөрүнө жараша болот. Илимий-техникалык прогресс өнүгүп, педагогика илими жаңыланып өскөн сайын аны өздөштүрүү усулдары да өзгөрүп турат. 20-кылымдын 60-жылдарында Голланд окутуунун усулдарын бир системага келтирүү үчүн аларды активдүү жана пассивдүү типтерге бөлүшкөн. Пассивдүү усулдарга аңгеме, лекция, чечмелөө, түшүндүрүү, экскурсия, көрсөтүү ыкмалары кирет. Ал эми активдүү усулдарга китеп менен иштөө, тапшырмаларды, көнүгүүлөрдү аткаруу, тест алуу, маселе чыгаруу, өз алдынча чыгармачылык менен иштөө жана башка ыкмалары көрсөтүлгөн. Азыркы мезгил талабына ылайык кайсыл усулдун кандай артыкчылыгы, өзгөчөлүктөрү бар экендигин ажырата билип, сабактын темасына жараша усулдарды тандай билүү маанилүү. Андан сырткары мугалимдин чыгармачыл иш-аракеттери өзгөчө мааниге ээ. Анткени чыгармачыл мугалимдер бир эле темада бир нече усулдарды, ошонун ичинен салттуу усулдарды кеңири пайдалана алат. Усулдардын максатына жана колдонулушуна жараша топторго бөлүнүшүн карап чыксак, жаңы идеяларды жаратуучу усулдарга акыл жабуу, жеке түгөйлөшкөн, группалык кыскача эркин жазуу усулдары кирет. Бири-бирин окутуу усулдарына чакан топтордо иштөө, мозаика, кезектешип бири-бирин окутуу, жалпы бирин-бирин окутуу, зигзаг, чатакташкан логикалык чынжырлар, ротация усулу кирет. Талкуулап пикир алышуу усулдарына дискуссия, сүрөт менен иштөө, дебат, өз позицияңды ээле, класста жалпы талкуулоо, биргелешип издөө усулдары кирет. Өтүлгөн темаларды кайталоо усулдарына карусель, троян аты, коллективде иштөө, кубиктеги суроолор, суроолор дарагы, ачык суроолор усулдары кирет. Сынчыл ойломун өнүктүрүүчү усулдарга Синквейн, Даймонд, Инсерт, билем, билгим келет, билдим, сүрөт менен иштөө, долбоор түзүү усулдары кирет. Суроо бере билүү усулдарына концептуалдык суроолор, сүрөмөлөөчү суроолор, фактологиялык суроолор, булумдун таажүгүлү, оор жана жеңил суроолор, аналитикалык суроолор усулдары кирет. Салыштыруу усулдарына Вендин диаграммасы, Т-системасы. Берилген тапшырмага ролдоштуруп ойноо, тууроо аркылуу жооп берүү усулдарына ролдук оюн, имитация, ишкер оюн, окуу жана окуганды эки-экиден бөлүп жыйынтыктоо усулдары кирет. Эми балдар, окутуунун интерактивдүү усулдарын пайдаланууда окуучулар кандай сапаттарга ээ болоорун карап көрөбүз. Окуучулардын таанып билүү жөндөмү артат, окуучулардын активдүүлүгү артат. Окуучулар өз ара жана мугалим менен тыгыз кызматташтыкта болушат. Пикир алмашуу жүрөт. Ар бир окуучу өз билимин, шыгын, жөндөмүн көрсөтүүгө мүмкүнчүлүк алат. Окуучулардын сынчыл ой жүгүртүүсү калыптанат. Түгөйлөрү менен топтордо иштешет жана аны чечүүнүн жолдорун издешет. Тапшырманы аткаруу учурунда окуучулар өздөрүнө башкалардын иш тажрыйбаларын пайдалана алышат. Топтордо иштөөдө окуучулар өздөрүн эркин сезишет. Туура эмес жооп бере алам деген коркунуч болбойт. Окуучулар маалымат эле албастан жаңы идеяларды дагы иштеп чыгышат жана аны башка варианттардан жакшы экендигин логикалуу түрдө түшүндүрө алышат. Өз ара мамиледе толеранттуулукту көрсөтүшөт. Бири-бирин угуу, сыйлоо сапаттарына ээ болушат.
Уильям Госсердин пирамидасына карап чыксак, эң жогорку окутуу 90% бул бири-бирин окутуу жүргүзүлөт. Эми балдар, жогорудагы өтүлгөн тема боюнча бышыктап алыш үчүн бир канча суроолорду беребиз. Интерактивдүү окутуунун усулдары деген эмне? Интерактивдүү усулдар Кыргызстандын билим берүүсүнө канчанчы жылдары киргизилген? Усулдарды кандай түрлөргө бөлөт экенбиз? Сабактарда эң көп колдонгон усулдар кайсылар? Усулдарды кантип, кандай талдап алат экенбиз? Мына ушул суроолорго жооп бергиле. Тапшырма. Көңүл коюп угуп алгыла. Интерактивдүү окутуунун усулдары жөнүндө кошумча маалымат изденесиңер. Жогорудагы маалымат алган усулдарды билем, билгим келет, билдим усулуна салып иштеп келесиңер. Балдар, иштеген тапшырмаларды Aven 85, WhatsApp аркылуу, Google Classroom аркылуу кайтарым байланыш жөнөткүлө. Колдонулган адабияттар төмөндөгүлөр. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.